Сиздер 11 апрель 2021 жылга карата тартуулаган видеолорубузду көрүп жатасыздар. Азыркы бул видеобуз мына байкап турганыңыздардай жалаң гана орус унааларын көрсөтө кетемин. Биз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарындабыз. Так. Бул жактарда эми көпчүлүгүндө баалары жазылган эмес экен. Баалары такталган унааларга токтолобуз азыр. Мына жалпысы көрүнүшүндө көрсөтүп коеюн канча кандай унаалар турганын. Айрым-айрымдарына эле токтолобуз ушулардын. Мо 06дан баштайлы анда кара түстөгү. Так, жылы жазылган эмес окшойт а? Мына кыскасы ушундай паузага басып дагы шашылбай толук окуп алсаңыздар болот. 185 000 сом. Жана ушунун жанында ВАЗ-2107 турат. Салам алейкум, канча деп атасыңар? 240. Гидравлика барбы? Же электроусилителби? Электроусилитель экен, себеби гидравлика түшпөш керек. Электроусилитель коюлган экен. Ошол электроусилитель дегенде Lada Prioranкы мынандай кичине баягы токарларга барып, заточка кылып туруп, койдуруп алса болот 07лерге дагы. Нива 2007, объему 1.7, 350 000 сом деп атат. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлары жакшы экен, 4-12 тең. Салону ВАЗ-2107 2008, объему 1.6, 170 000 сом. ВАЗ-2106 дөңгөлөктөр 4 тең кышкы, протекторлары жакшы, карбюратор. 1997 жылы чыгарылган, газ жабдыгы да коюлган экен. Эсин байланыш номери 560 0098. Салону деле жакшы эле абалда. Газы канча литрге? 17 17 литрбы? Жок, 1000 сомдон толот. 17 килограмм 50 литр экен газ. Басы 150 000 сом деп атат, Газын заправка ала турган жери мынаки. Бул жерден тартып туруп эле заглушкадан заправка алса болот экен. Так, бул жакта ушул беле? Ушунун 07-ин суранып атты эле. Аны тарттык. Ушуну суранып атты эле бир жигит. Азыркы ушул акыркы тартылган 07 эси жанында жок экен. Бая суранып атты эле, мен башка машинаны тартып атканда. Тартып коюңузчу деп. Так, бул жерде 09 турат, ВАЗ-2109. Кичине өзгөчөлөнүп турат, мына байкасаңыздар да, капотту өзгөртүп туруп, жана капоттун өзүндө мындай кожаный бая мухобойник деп коебузбу, ошол турат экен. 1994, объему 1.6. Салонун башкача кылыпсыңар, Кандай сар жетти. Рулю да башка экен. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, торпедодукы да бир иномарканыкы окшойт эле. Жакшы. Баасы канча болуп атат эми? 100 000. Жакшы. Жана ушунун жанында Lada Priora турат. Машина кейжи 2008, объему 1.6, 120 000 сом.
Так, алдыңкы айнектерин экөөсү электро көтөргүчтө келди. Бул жагында эми бузулуп калыптыр, оңдосо болот. Электро күскүлөр, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, подлокотник, коробка 5 ступкада. Жакшы. Кыргызстан номерлеу экен. Ооба, Кыргызстан номеринде. 06 канча болуп атат? 140 миң сом. Так, шул 06. 2005, объему 1.5. Немелеу, карбюраторлеу же инжектор? Карбюратор экен. Daha bir 06. 2002, объему 1.6. 170 миң сом. Нива. Российский транзитный номерде. 1999, объему 1.7, 160 миң сом. Жакта 1.99 турат. Шуну көрсөтөйлү. Объему 1.5, 100 миң сом. Есім байланыш номері 553 53 54 52. Салонда көрсетіп қойын. Екі салон жақсы. Бол. Қайсы? Қаралы. О, қара 07-ні сұранып жатады, көрсетіп қойлы. 2011, объему 1.6. Мына кейсін байланыш номері. Қара түс болған үшін аябай күнге ысып кеттір. Айтмақшы, ауа райдағы аябай ысып болып отады. Bir 25 градусты көрсетіп отады. Автозапуск бар бу? Автозапуск сигнализациясы менен екен бар. Басы қанша болып отады эми? 150 миң сом. Нива? Мынандай светодиодтуу фарда. 2013, объему 1.7. Жайкы дөңгөлөктөр менен кошода берем дейт, бар дейт. Мына салону 380 миң сом ба басы? Жакшы. Жана ушунун аркасында Нива Chevrolet. Бертон экен да, бертон комплектация. 2013, объему 1.6, 550 миң сом. Мына жабык турат, мына айнек аркылуу көрсөтүп кое берейин. Кондиционер бар, бортовой компьютер. Так, дагы алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Мага көрүнгөндөрдөн ошол болуп атат. ВАЗ-2107, 2010, объему 1.6, 130 миң сом. Да 107, Россия темир номеринде, учеттон чыгарылган эмес. Дөңгөлөктөр кышкы, ушунда коюлган дистерде. Колдору өзүнчө бир башкача болуп турат.
шиш. 2007 объемы 1.6 140 000 кеме бар. ВАЗ 2104 Россия транзит номерінде 2002 объемы 1.6 130 000 сом. Салоны. Қайсыл шардан келді осында? Ушул жака келгенде алганбыз. Ушул жака келгенде алганбыз дейсиз. Lada Priora. ...2007 объемы 1.6 170 000 сом. Машина Кейдж каналы. Так, бұл жақта bir жігіт сұранып атты эле. Оны 07-ні тартып қойыңызшы деп. Өзі жоқ екен бірақ жанында. Көрсетіп қоялы. Бағасын жазбаптыр. Багажник аябай таза екен. Шынымен урматтуу көрүүчүлөр, орус унааларына болгон видеобузду жыйынтыктайбыз бүгүнкү. Башка видеолорубузда көрүңүздөр. Жана ар бир видеобузга класс басканды унутпаңыздар.